кыргызстанга транспорттук қаражаттарды мыйзамсыз ташып кирүү бойынша эл аралық туруктуу кылмыштуу схема ачыкталды бажы кызматы тарабынан транспорттук қаражаттарды мыйзамсыз ташуу бойынша 113 материал тауылған жана фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине қатталған муну менен бірге мамлекеттен бюджетіне келтирилген зыяндын жалпы суммасы 258 миллион 544 жүз түзгөн үчүнчү өлкөлөрдө транспорттук қаражаттарды сатып алған учурда эл аралык кылмыштуу топтун мүчөлөрү транспорттук каражаттын идентификациялық маалыматтарын еаэб мүчө мамлекеттин аймагында турган башка кылмыштуу топтун мүчөсүнө интернет аркылуу жөнөтүшкөн алар өз кезегинде евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин транспорттук каражаттарын каттоо жөнүндө жасалма күбөлүктү жана башка документтерди даярдашкан андан кийин документтер кыргызстанга жөнөтүлгөн жана ушул жасалма документтердин негизинде транспорттук каражаттарды өлкө аймагына иш жүзүндө өткөрбөстөн жана аларга иш жүзүндө кароо жүргүзбөстөн мамлекеттик каттоо органынын айрым ак ниетсиз кызматтык адамдарынын катышуусу менен алгачкы каттоо жүргүзүл жана мамлекеттик каттоо номерлүү белгиси жана кыргыз республикасынын каттоо жөнүндө күбөлүгү алынган андан ары мамлекеттик номерлүү белгилери жана каттоо жөнүндө күбөлүк үчүнчү өлкөлөрдө турган эл аралык кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө жөнөтүлгөн жана мамлекеттик номерлүү белгиси жана кыргызстандын транспорттук каражаттарды каттоо жөнүндө күбөлүгү бар транспорттук каражаттар еаэбтин товары катары аймакка тоскоолдуксуз өткөрүлүп турган айрым учурда жасалма декларациянын негизинде жок адамдарга анын ичинде камак жайларында отурган адамдарга транспорттук каражат ды мыйзамсыз катталган фактысы дагы болгон табылган фактылар боюнча материалдар экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматка караштуулугу боюнча өткөрүлүп берилген